Регион телеканалы аймактардагы көйгөйлөрдү чагылдырууну улантат. Бүгүн биз Чүй облусуна караштуу Жаңы Пакта деген айылда турабыз. Бул жактагы тургундардын жер маселесине байланышкан көйгөйлөрдүн астыда көргөзүп бермекчибиз. Биз азбыз. Көбүнчөсү ким? Көбүнчөсү жанагы мурун келген депутаттар өздөрүнүн алган, азыр ушуну сактайм деп өлүп атышат. Депутаттыкка келгени да ошол маселе. Неме болсо прокуратура келип текшердиби бирөөсүн, камадыбы? Камай элек. Ошон үчүн балакет болуп атпайбы? Жаңы Пакта айыл өкмөтүнүн бул тургундары дээрлик 20 жылдан ашуун убакыттан бери аймакта туруктуу жашайт. Бирок жергиликтүүлөр мында дыйканчылык кылууга үлүш жери жоктугун айтышууда. Биздеги көйгөйлүү маселе жанагы жашоо шартка карап ушу жер маселеси болот. Бизде бүт бардыгы дыйкандар жашагандыктан жер маселеси проблемада. Биздечи жер маселеси кандай проблема? Кээ бирлерде 30-40 гектар, 100 гектарга жерлери бар. Баягы ФПСнин жерлери, кээ бирлерде ведение жерлери бар. Анан бизде баягы инвалид, малоимущийлар бар, жетим жесирлер бар. Ошолордун да жерлери жок да. Мына мисалы үчүн ала турган болсок, мына жигит экинчи группада инвалид, 5 баласы бар, 1 гектар жер жок. Мынанда 4 баласы бар, бул да инвалид. Бунда да жер жок. Ушундайлар толтурада. Реально мына адамдарга жерди бериш керек. Дагы бир 100 гектар жерди бөлүп берип. Депутаттардын кереги жок. Себеби депутаттар өздөрүнүн алып алат. Булар дагы жери жок калат. 20 жылдан бери жер жок келди, дагы жери жок калат. Айыл өкмөттүн балансында айдоо жерлери дагы бар. Деген менен ал дагы максаттуу пайдаланылбайт дешет мындагылар. Эми жалпысынан жер боюнча маселелер аябай көп. Жер боюнча айтсак, бизде 11343 гектар жер бар да. Анын 3147 гектар бул ФПС жерлер, мамлекеттик фонддогу жерлер да. Ошолорду ушуга чейин бүт айыл өкмөттүн башчылары, жер адистери жана тиешелүү депутаттар суугат жерден кайракка өткөргөн жерлер абдан көп болгон да. Ошонун азыр мен учурда 318 гектарын далилдедим. 318ден гектар жерден 74 гектар гана жер кайрадан суугат жерден өткөрүлдү да. Калган жерлер өткөрүлгөн жок. 25 жылдан бeri жашайм Жаңы Пактада. Бирок жер жөнүндө ошол келгенден бери чуркап жүрүм. Болот аксакал сизге бирезде бербейт. Менде азыр неберелерим 12 неберем бар. Ана балдарыма же участок береттер, же жер береттер. Жылыга мына канча мен келгенден бери 10 ашык айыл өкмөт өзгөрдү. Бирок эч кандай натыйжа жок. Ким акчалуулар акча берип, пара берип алаттар, бизде жок экен, бере албай жүрөбүз ушинтип. Анан өкмөткө кайрылдык, прокуратурага кайрылдым. Районго немелерге келдилер, чечкилер десе айыл өкмөтү алдайт, аксакал чечип беребиз, мен берем. Унун бери да эки айыл өкмөт өзгөрүп, башка киши болуп кетти. Ал эми айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы иштер мыйзамдын негизинде жаңы 309-токтом менен аткарылууда дейт. Ошондой эле үлүш жерге байланышкан маселелер пландын негизинде экендигин кошумчалады. Жер боюнча өзүңөргө маалым болгондой, быйыл 309-токтом чыккан, мамлекеттик фонддун 75%-ын айыл чарба министрлигине берүү боюнча. Ошол боюнча азыр келишимдери бүткөн, ижара келишимдеринин мөөнөтү бүткөндөрдү узартылбай турган себеби ошол 309-токтомго байланыштуу токтоп турган. Ол 7 март күнү Сокулук райондук агрардык башкармалыгынан кат келген. Быйылкы жылы жазгы талаа иштери эрте башталгандыгына байланыштуу буга чейин колдонуп келген ижарачыларга гана 1-сентябрга чейин 1 жылдык мөөнөт менен узартуу боюнча, жерлерди кысыр калтыруу боюнча кат келген. Ошонун негизинде азыр ижара мөөнөт бүткөн келишимдерди узартуудабыз. Жаңы Пакта айыл өкмөтүндө жалпы 2500 түтүн жашайт. Айыл балансында жалпы 11344 гектар айдоо жери бар. Анын ичинен 3147 гектар жер айылдык ФПСке тиешелүү. Алишер Асанов, Алымбек Бектурганов, Регион телеканалы, Чүй облусу.